Париж Олимпиадасында күрөш боюнча күч сынашуу бүйүр кызыткан окуяларга бай болууда. Күйөрмандардын көбү кубалык Михеин Лопестин 5-чи рет Олимпиаданын алтынын тагынганына суктанып бүтпөй турушат. Ал 2008 жылдан бери бир да Олимпиадада жыдыган жок. Мындай рекордту жаңылуу келечектеги балбандар үчүн оңой болбойт. Ал эми өз салмагындагы фаворит катары мүнөздөлүп жаткан дагы бир кубалык балбан. Токио Олимпиадасынын жеңүүчүсү Луис Орта Санчестин утулганы сенсация катары мүнөздөлүүдө. Эми ал коло байгени утууга умтулат. Деги эле бул Олимпиадада грек-рим күрөшүнөн чемпион болууга мүмкүнчүлүгү жогору делген балбан утулуп калган учурлар көп болуп жатат. Казакстандык Демеу Жадыраевдин өз салмагында күчтүү деп саналган Акжол Махмудов менен азербайжандык Санан Сулеймановду утуп алганы күтүлбөгөн жагдай болду. Эми Олимпиадага эң көп балбан кайсы өлкөлөрдөн барып, кандай жыйынтык көрсөтүп жатканына сар эсеп салалы. Парижге 10 балбанды жөнөткөн Кыргызстан байгелердин саны боюнча Япония менен тең тайлашып турат. Эки өлкөнүн ар биринде күрөш боюнча 4-төн медаль бар. Кыргызстан азырынча алтын ала элек болгон үчүн гана 5-чи сапка жазылып турат. Балбандарыбыздын жарымы килемге чыга элек. Күрөштүн бардык түрлөрүнөн 11 өкүлү барган Египетте 12 балбанын жөнөткөн Азербайжанда бул спорттон медаль ала элек. Мурдагы олимпиадаларда байгеге ээ болгон азербайжандык Сабах Шариати менен Рафик Гусейнов медальсыз кайтпай болду. Эми Париждин борбордук көчөлөрүнүн бирине илинген Акжол Махмудовдун күрөштүн кооз-ыкмаларын жасап жаткан учуру тартылган сүрөтүн көрүп коюңуздар. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.